Баткен облусундагы бейөкмөт уюмдарынын катышуусунда жигердүү диалог, жарандык коом жана жергиликтүү бийлик деген аталыштагы жарманке болуп өттү. Алтынды дагы арчып, тазалабаса жаркырабайт экен да. Баткендеги ушундай алтын ишканалардын алтын адамдар бар экен деп айтмакта. Жарманкеге 18 уюм катышып, өз ишмердүүлүктөрү боюнча катышуучуларга жана жергиликтүү жетекчилерге маалымат беришти. Бул жарманкеге катышып отурганыбыздын себеби жакында ачылып, өзүбүздүн ишмердүүлүгүбүздү баштаганбыз. Бизнес инкубатор бул студенттер жана Баткен мамлекеттик университетинин жаш окумуштууларынын идеяларыны материалдаштыруу, аларга колдоо көрсөтүү максатында ачылганбыз. Бул консультациялык, акчалай колдоолор, инвестициялык колдоолор бир канча долбоорлорубуз ишке ашты. Мына ушул ишмердүүлүгүбүздү жайылтуу максатында бул жарманкеге кошулуп отурабыз. Негизи бүгүнкү болуп аткан жарандык коомдун жарманкеси бул өтө маанилүү деп эсептейм. Себеби дегенде жалпы эле өлкөбүздө айылдардан баштасак жарандык коом мамлекеттик бийликтин көп эле көйгөйлөрүн чечип келатат. Элдин көйгөйлөрүн чечип келатат. Бул ошондуктан бүгүнкү болуп аткан иш-чара абдан маанилүү. Бул иш-чара Баткен облусунда жергиликтүү жана мамлекеттик маанидеги маселелерди чечүүгө, жарандык коомчулукту көбүрөөк тартуу, секторлор аралык ишенимди жаратуу жана жарандык тармакка тиешелүү демилгелерди жайылтуу максатын көздөйт дейт уюштуруучулар. Мамлекеттик эмес уюмдар коомчулуктун өнүгүшүнө кандай салым кошкону тууралуу маалымат берип, таныштырып өтөлү деген максатта уюшулуп атат. Алдыда эң негизгиси биз жергиликтүү жамаатты өнүктүрүүдө ошо мамлекеттик эмес уюмдар мындан ары кандай иштерди алып барат, биргеликте кандай долбоорлорду кылат, ошол боюнча келишимдерди түзүп, биргеликте иш алып барууну максат кылабыз. Белгилей кетсек, облус аймагында 300дөн ашуун мамлекеттик эмес уюм болсо, бүгүнкү күндө 25 гана активдүү бейөкмөт уюм иштеп жатканы иш-чарада белгиленди. Нурпейил Ашур кызы, Сабира Бакирбек кызы, Кудайберди Дүйшеев, Салам Медиа, Баткен.